Бишкек шаарынан Золотой квадраттан эки бөлмөлүү батир сатууга коюлду. Жалпы аянты 41 метр квадрат, сатыла турган баасы 66 миң доллар кеми бар деп жатат. Урматтуу мекендештер, бул Бишкек шаарындагы Ахунбаев көчөсү менен Касым Тыныстанов көчөсүнүн кесилиши, тагыраагы Мед Академия сиздердин кошунаңыздар болот. Ахунбаев көчөсүнө чейин 200 метр аралык. Ушул Ахунбаева менен Тыныстановдун кесилишинен өйдө түз эле 200 метр жүрүп, жолдун оң тарабындагы Касым Тыныстанов 8-дарек, 8-даректеги домдун экинчи подъезди, биринчи кабатка кирип келе бересиздер. 18-батир экен, жалпы аянты ушул 41 метр квадрат. Техпаспорту бүт баардыгы юридикалык жактан таза. Ушул батирдин зал бөлмөсүндө турабыз. Баасын 66 миң доллар кеми бар деп айтып жатышат, учурда дагы түшүп берет экен жакшы кылып. Бул жагы бир өзүнчө зал, андан кийин кирме чыкма дагы бир бөлмөсү, мына бул тарабы дагы бир спальный бөлмө. Полдору жыгачтан, отоплениялары бүт баары центральный, чугунный отопление, батареялары бүт баары коюлган. Көчөлөрү билесиздер, Ахунбаеванын үстүндө эле 200 метр аралык. Бул тарабыбыз ушул 250 метрде Мед Академия жайгашкан. Бүт баардык социалдык объектилер жанында жайгашкан, өтө мыкты локацияда да. Учурда ушуну 66 миң доллар кеми бар деп сатууга коюп жатат. Андан кийинки мына бул тарабы негизги коридор, мынакей прихожка тарабы, негизги кире бериш эшик, домофон, чип бүт баары орнотулган. Киргенде оң тарапта санузел жайгашкан, мынакей бул тарабы толук түрдө санузел, ванналары, раковина, унитаздары бүт баары коюлган. Анын жанында болсо мына бул жагы кухня бөлмөсү. Мына кухня, көрдүңүздөр, мына бул жагы кухня бөлмөсү. Кухонный гарнитураларды орнотосуздар, газ бар, бүт баардыгы бар. Ушул Касым Тыныстанов көчөсү, 8-даректеги хрущевка дом, жалпы төрт подъездүү, төрт кабаттуу. Ушул домдун экинчи подъезди, биринчи кабаттагы 18-батирге түздөн түз келип, домофонду чалып, ээси менен байланышып туруп эле, карап туруп, сиздер өзүңүздөр көрүп сатып алсаңыздар болот. Техпаспорту дагы колдо экен, чалып сүйлөшөсүздөр, туугандар. Өтө мыкты локацияда.